Атаңдын көрү дүнүйө адашып минтип тургандан, ай көлүм Манас болгондон калкыма кандай иш болмок? Коррупция дегенге кагыла тургандай шиш болмок. Түндүк түштүк дегендин түшүрө чапмак, түндүгүн бөксө мээлерге жеткирмек. Бөлүнбөс кыргыз, эй, бирлигин эсине салмак элинин эзелки кыргыз, ой, кимдигин. Аксакал Бакай болгондой камчысын кезеп бийикке моминтип айтмак, эй, өз сөзүн. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүп жатат кыргыз деп бөлөк элге той кеп кетет. Хан Кошой бүгүн келгенде каңырыгың, эй, түтөмөк. Кара жемсө далайды коргонгон айдап киргизип, кокосун кысып, эй, бүтөмөк. Кыргыл чалдын тукумун кылыч менен каңдамак, Абыке Көбөш балдарын ач бурадай, эй, чайнамак. Алмамбет азыр болгондо Кытайдын жолун торгомок, кылыйып күлгөн кытмырдан кыргызды да күндүнө коргомок. Ак балтанын чубагы арстандыгын билгизмек, алтынын талап жаткандын айлына кууп, эй, киргизмек. Эр Семетей болгондо тентибейт эле журтубуз, уланат болчу бузулбай улуудан калган, эй, уркубуз. Элемандын сырттаның эл төштүк азыр болгондо, жерди тешип кен каскан жетесиз далай жемкордун нар кескенин кайрамак, жер алдындан, э, жайламак. Чайкоочу мойнун күрмөтмөк, чал куйрук аң, эй, сүйрөтмөк. Эр табылды болгондо эл ичин чыкмак аралап, кыргыздын ичтен ириткен каны бузук кай бирөөн тамга басмак, артына көндүрмөк кыргыздой салтына. Буурулорун бурамак да, душманы да болсоң, эй, сурамак. Куктуга бөлбөй кыргызды да кылымды кайкылып, эй, кынамак. Эр Курманбек бир келсе качкандарды таптырмак, абактыгаң, э, жаптырмак. Ак үйүнүн алдынан аттырмак, жеңе астырмак. Партияларды жыйнамак, арасынан алардын арам тамак бок курсак аңгилердин далайын алты бакса коргондон ары бериң аттатып, аласындан айрып, э, кыйнамак. Жолбугандарды жоготмок, тил узун кээ бир айымды тикенекеңе бөлөтмөк. Түштүктү бөлөм дегендин түйрүп бир коймок, эй, бир жерин. Тел торузун теминип токтотмок эле Курманбек тексиздердин, эй, үргөнүн. Ормон хан бүгүн келгенде ордону бекемей түптөмөк. Ой терметип түнгүзө босуятын, эй, күчтөмөк. Ойт бермелерди карматып омурткасын, эй, бүктөмөк. Өзөңгү куш каркыраң энчиси болмок кыргыздын, катылам десе кай бирөй ак катыра жемек той бир мушту. Канжандай шаптан болгондо калыстык туусун, эй, сайышмак. Казакка кеткен жерлерди кадиксиз кайрып, эй, алышмак. Алымбек датка болгондо кокондук артын, эй, кыпчытмак. Анжыяндык, эй, туугандар, атам кыргыз, эй, деп чыкмак. Курманжан даткан энебиз кутманы болмок элинин, кулгутанга тепсетпей кулпусу болмок, эй, жеринин. Ач көздөрдүн айдамак алайлык эмес алдынан, Алымбек датка чыкса да арам оокат жыйгандын артына да колун, э, байламак. Акыл күчүн, намысын ак калпак элге арнамак. Энеси болмок, эй, кыргыздын. Эртеңин туймак эй турмуштун. Калыгүл атам болгондо айтканым келген экен деп, ой, көп кайгырып ыйламак. Көсөлдөрдүн баарысын көл жээгинеңе жыйнамак, аргымагын теминең, акылын айтмак элине, дегенин толук болтуртмак. Алтының эмес, кум төрдүн да кумун да кайра дой толтуртмак. Адилдик үчүн күрөшмөк кыргызы минтип тургандан олтурбайт элеңе күнөстүп. Акелер келсе чогулуп, а биз кул болбойт элеге курсакка, баш салбайт элеге кылтакка, тентибейт элеңе элибиз, тешилбейт элеңе жерибиз, бузулбайт элеңе элибиз, булганбайт элеңе көлүбүз, сарт болбойт элеге сатынган калк, болбойт элеге ачынган. Биримдик үчүн турмакпыз, биригип оокат кылмакпыз, эр жигит элин коргомок, энелер пейлине оңдомок, аталар чыкмак эй насилдүү, айтканы болмок эй таасирлүү. Жакшылар журттуң эй баштамак, жазылбайт элеңе каш кабак, айланбайт элеге чөткө да, алданбайт элеге жөткөн.